Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн «Алтын баасы» деген сериалыбызды дагы бир сонун сериясыны тартканы келдик Роза эжемге атайын. Сиздер видеобузга алдындан лайк кнопкаңызды басып, каналыбызга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Чай, кофеди даярдап, сонун бир «Алтын баалары» деген сериалды көрүшкө даяр турган болсоңор, аябай сонун болот. Видеонун башында Инстаграм баракчамга катталып коюңузушуңузду сурап кетейин. Бул Роза эжемдин Инстаграм каналы бүгүн жаңы ачылды. Өзүмдүн Инстаграм каналымда ошо каналды жалаң реклама кылып, сиздерге көрсөтүп коем. Мен Инстаграм каналымы видеонун астыга калтырып коем. Инстаграм каналга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, туугандар. Ассаламу алейкум, Роза эже, кандайсыз? Иштериңиз болуп атабы? Жакшы, шүкүр. Бүгүн зорго жетишип келдик. Анча бир жумадан бери план кылып, бул видеону тартабыз деп. Эч Роза эжемдин колу бошобойт же менин колум бошобойт. Атайын келдим бүгүн. Мына, Роза эже, кандай комплекттериңиз бар? Бүгүнкү серияда российский алтынды шакек, сойко комплектин тартабыз. Шакек комплекттерини, сонун комплекттерди сиздерге азыр тартып, бааларын билип, кайсы алтын, граммы канча, размери канча, жалаң калтырып коем. Роза эже, баштай бериң, микрофонду сизге бердим, мен унчукпай угуп турам эми. Азыр ошо мына ходовой кетип аткан комплекттер ушулар. Баардыгы ушулар жакшы кетип атат. Жакшы кетип аткан мындай классика одноглаз комплектибиз бар. Бунун модасы да калбайт, ходовой жакшы кетет. Анан көзү жок, көзү аз болсун дейт сурагандарга, ошо мына бир эле көзү бар. А бирден болобу экөөсү да көзү? Шакеги да, сойкосу да бирден көздөрү бар да. Российский алтын. Российский болот булар. 585. 585. 580 канча сом болот? Баасын эсептеп көрөлүчү мына. Азыр эсептеп. Кагаздан ала. 25 500 сом болуп калат экен мына комплект. 25 500 сом, а? Канча грамм чыгып атат эко комплект? 7,02 болуп атат. Эко. Общий грамм. Общий грамм 7,02, э? Так, туугандар, мына жакынактан тартып көрсөтүп кой. Көзү аябай сонун, ойношу сонун экен. Богатый. Жарыкыраак да, ооба. Так, сонун, сонун. Так, кандайларыңыз бар дагы, көрсөтө бериңизчи. Дагы келиндерге мыналар дагы жакшы. Бул азыр жаш келиндерге. Нежный, ооба. Анан акчасы 20 миңге чейин деп сурашат. А, 20 миңге чейин тартып атабыз, арзандардан баштадык. 20 Азыр. миңге чейин чыгып калат. Азыр точно граммын тартып эсептеп берем. Нежный. Таштар, ооба, осы таштар дагы сонун экен, а бриллиант окшойт. Келиндерибизге жакшы жарашат. Общий грамм 5,33 экен. 5,33 грамм общий. Ошондо 19,5, 20 миңге барып калат экен. 19,5 миң сом, а? Скидка кылып бересиз. Ооба, Сурагандар. өзү болушунча эсептеп атам. Азыр болуш. Түшүрүп берем. Ооба, эми баары бир Болушунча эсептеп. Иримине дейтпи. Так, сонун кандайларыңыз бар дагы, эже, Анан көрсөтүң. дагы азыр мына өткөндө дагы айттым. А буну отдельно эмнесин тарттык, э, үзүгүн? Шакектер Шакек. бар. Ооба. Дорика, дорика, ушул дориканын модели бир түр. Көзү жок, ооба. Көзү полный жок. алтын булар. А, таш болбойт буларда? Шариктары полный алтын болот да. Эч кандай таш кошулбайт экен да буга. Дорика бул канча сом болуп калат баасы? Эсептеп берем, а. Сонун экен, э, таштардын. Борсок сыяктуу. Азыр эсептеп, мунун баасын көрсөтөбүз. Так, мен мынаны көрүп турайын да, эч тойбодум да, ушуну таш жакты мага. Мына 30 миң болуп калат экен. 30 000 сом. 7,87 экен грамм. А, чоң экен да бул, баягы цельный үчүн, э, по моему, таш жок, оор алтын болот экен да. Полный алтын да. Ооба. Көзү жок, полный. Баасы канча дедиңиз? 30 000 болуп калат. 30 000 сом дорика, туугандар, комплект шакек, сойкосу менен. Кеттик. Анан дагы чоң аялдарыбызга, эжелерибизге, апаларыбызга мындай сойка, шакектер бар. Бул өтө ходовой жакшы кетет. А, бул баягы Семечка. Семечкеңиз ушул да? Семечка. Семечка, мына семечка, чын семечкага окшойт экен да таштары, а? Ага. Бул размери канча экен? Чоңго Размери окшойт. 18,5. 18,5. Ага. Баасын айтың. Общий грамм. Азыр. 528. 8,39 экен. Общий грамм. Ага. 8 грамм дең. 8,5 почти. 31 000 болуп калат. 31 000 сом. 31 000 сом семечка шаке комплект, э? Ооба. Куда ошону чоңу бар анан. Чоңураак, здоровыйраак. А бул оорураак уже, э? Бул оорураак уже. Так, азыр мен фокусун кармап көрсөтөм сиздерге. Бул 9,83кө, почти 10 грамм экен. Почти 10 грамм комплект шакек менен кошо. 36 500 болуп калат. 36 500 сом, э? Мгм. 36 500 сом семечка, мындай чоң семечка бар экен. Размери дагы чоң экен, 20-размер. А бул 20, размерин жакшы айтып коюңуз. 20-размер экен, туугандар. 20-размер. Так. Анан эң жакшы көргөн, мен жакшы көргөн, өзүм жакшы көргөн мына комплектибиз бар. Классика. Так, рекомендация от Розы эже болуп атат бул жакта. Буну модасы дагы калбайт, жакшы. Мешать Ташы этпейт, бир чоң ташы болот экен, э? Ооба, баягы одноглаздын чоңу да. А, биринчи тартканда чоңу. Ооба, ошонун бриллианттары бар да. Бриллианты менен барбы сизде? Азыр жок. Ну, канча айырмасы болуп калат бриллиант коюп берсем мындай Бриллианттары таш? где-то 50-60 миң болуп калышы керек. Мына үчөө ташыбы? 50-60 миңге барып калат, э? Ооба. Мына. Бул без бриллианты, азыр сиздерге баасын билип беребиз. Под бриллиант да бул. Под бриллиант, ооба. 32 500 экен. 32 500 сом. Арзан экен. 32 500 сомго мына ушундай сонун комплект алсаңар Бриллиантынын болот. мындай бар мына. Граммы жеңилирээк. Окшош. А, бриллиантыңыз барбы? Мына. Бриллиант кичинерээк. Кичине бриллианттан бар экен, э? Так. Менчи чарык жерде окушум керек, вот да. Бул граммы азыраакпы беркинде? Граммы азыраак, бул 20 000 болуп калат. А, 20 000 сомбу? Ооба. 20 000 сом экен мына. Оорулары бар, алар кымбатыраак болот. Ооба, кичинекей жука бир бриллианты менен экен да. 20 000 сом. Бунун аты кандай? Классика, одноглазый. Одноглаз классика. Так, кеттик дальше. Анан мыналар жакшы кетип атат. Галстук. О, галстук вообще сонун экен. Ой, галстук эмес, бул неме? Капля? Банан. А, бананбы бул? Ооба. Галстук эмес, Шакек. банан экен, ооба. Песочный деп үстүн. Үстү мындай кумга окшош болот экен да. Песокко окшош, ооба. Так. Азыр сөйкөсүнүн мынандай чыгып калды. Аркалары мынандай узору менен. А, бул узору бар экен дагы дең артында. Ооба. Так, баасы канча сом болуп калат бунун? Азыр. Бул Россия. Ооба, Россия. 585. Мына. Пробасы, туугандар, 585. Размери 19,5 экен. 24 000 болуп калат. 24 000 сом. 24 000 сом банан. Көзү жок, полный алтын. Ооба. Көз кереги жок дегендер эми көп болот экен да өзүчө. Ага. Көзү жок болсо деп сурагандарга. Ошондойлорго анан мындай комплекттерибиз бар. Вау, бул вообще комбинированный деп коет да? Матовый. Матовый менен, ооба, комбинированный кылынган. Ушундай бар экен комплект. Бул да ошонун мындай двойной дагы бар. Так. Ну, Мынасы. Мынага окшош эле да. Азыр Мына коюңуз, үчтөлүк, көрсөтөм. мына А, болду, мына. Бул двойной, бул тройной. Баасыга келсек. Мынанысын көрүп берейин, а? Так, чоңунун көрүп берет. 396. 6,92 экен грамм. Общий грамм 6,92. Ага. 26 000, 25,5 болуп калат. 25,5 миң сом, мына. Тройной, э, 25,5 миң. Бул 20га барып калабы? Бул грамм. 21-22 миң болуп. 21-22 миң сом бул двойной комбинированныйсы. Ушундай 21 000, 22 миңге барып калат экен. Сонун, так. Анан мынау дагы жакшы комплект. Мономах. А, Мономах, мына Мономах. Мономахты сурагандар Бул дагы көп. көзү жок, полный алтын. Ооба. Алтындан иштелген. И чоң болот мындай, э, дутыйга окшоп, тоголок болуп, богатый. Граммы 10-17 экен. 10-17. Чоң экен, э? 38 000 болуп калат. 38 000 сом. Мономахты баасы 38 000 сом экен, туугандар. Жакынактан гүлдөрүн тартып көрсөтүп коеюн. Так, сонун эже. Анан Мына комплектибиз бар. Роза. Сонун. Роза комплект мына. Мен жакшы көрөм да жаман ушу роза комплект. Необычный, а, аябай ушунуңуз, э? Богатый, сонун. Бул баягы вечерний платье. Ооба, ошондой. Ошондой кийсеңер, тойго кие турган. Нарядный тага турган сонун комплектибиз. Ооба. Аябай жакшы көргөн келин кызыңыз болсо, алып берсеңер болот экенчи тойго. Канча сом болот бунун баасы эми подарок? 12,5 грамм. 12,5. 46-47 миңге барып калат. 46-47 миң. 46-47 миң сом. Эркелеткиңер келсе аяштарды, мына. Сонун ушундай комплект бар экен, роза. Так, дагы кандайларыңыз бар, көрсөтө берейин. Анан мынаны көргөздүмбү? Мына? Жок, кичинекей да. Буну, ооба, буну көрө элекмин. Так, уху, бул вообще необычный экен да. Нежный. Ооба. Келиндерибизге жакшы дагы. Төрт бурчек кылып, мындай тоголок, прямоугольник кылып иштетилген экен, э, мындай без лишней форма. Формасы сонун экен да, мындай төрт бурчек тоголок. Бриллианттары бар да ошондой. Бриллиант менен заказ кылса болот сизден, э? Если что, вдруг бриллиант кымбатыраагын. Заказ кылса, алып келип беребиз. Алып келип бересиз, э? Так, Роза эжемдин Инстаграм каналын мен өзүмдүн Инстаграм каналымда калтырып коем. И мына каналга эми Ютубка кое турган эмес, баягы азыр эми башталдык. Бүгүн ачты Инстаграм канал. Ошого мени каналымга катталып койсоңор, ошол жерден жалаң реклама кылып берем. Акчасы дагы анча кымбат. 22 000 сом. 22 700. 700 сом, 22 700 сом, туугандар, аябай сонун и кымбат эмес экен да анча. Жаш келиндерге берсе дагы болот экен. Так, сонун, Роза эже, кандайларыңыз бар? Дагы мындай богатый мына комплектибиз бар. Люстра, галстук. Галстук. Галстук люстрага окшойт экен. Ошондо азыр тартып эсептеп берем. Үч, үч. Алайын да. Үч, плюс 5, 75. 9-18 грамм. 9-18 грамм жалаң. Бул комплектибиз граммын 3,5 миңден кылып беребиз. Жакшы экен, э, арзанраак. 32 000 болуп калат экен. 32 000 сом галстук комплект баасы, э? Ооба. 32 000 сом, туугандар, сонун. Богатый сөйкө да. Ооба. Чоң көрүнөт. Чоң көрүнөт экен, өзү колдо дагы чоң көрүнсө керек. Худду ошонун мындай кичине көрүнө турган дагы бар мына. Бул дагы галстук. Ооба, үзүм сыяктуу. Узун, үзүм деп коебу муну? Жүзүм экен, бул галстук эмес, жүзүм комплект, туугандар. Так, мына ойношуну көрүп атасыңарбы камерага? Так, граммы канча экен бунун, чоңуракпы беркинде? Бул азыраак. Азыракпы, наоборот? 4, 8, 8 грамм экен, 8,04 чыгат. 8,04. Муну дагы 3,5 миңден кылып беребиз, 28 228 болуп калат экен. 28 000 сом экен, э, бул комплект баасы. Ооба. Сонун, көздү алат экен. Так. Анан мынабыз бар, мына ромашка, малина. Малина. Малина баасы, туугандар, мына малинанын баасын азыр билип берем. Размери канча экен бунун өзү? Сонун. 19 экен размери. 19, э, размер? Размери 19, ооба. Общий баасы канча болуп калат экен ошондо малина? Общий грамм 8,72 экен. 8,72. Бул 33 000, 32,5 миң болуп калат экен. 32,5 миңге малина комплект алсаңар болот экен, туугандар. Ушуну вообще необычный гүлдөрүн көрсөтүп койдум а жакындан сиздерге. Сонун, Роза эже. Так, дагы кандайларыңыз бар? Ошонун кичинекейи бар. Ошонун кичинекейи, э, бул, э? Малина. Малинанын кичинекейи. Келиндерге ошол. Бир чоң, бир кичинекей кылып тартабыз силерге, акчасына карап туурабы? Так, бул келин кыздарга берсе болот экен да уже, э? Ооба. Баасы дагы кымбат эмес анча. Эжелерибиз алса, жашы Чоңдоо эжелергеби? 30-40 жаштагилер мынаны алса, мына жаш келиндерге мынандайлар жакшы. Жаш келиндерге ушул жакшы. Размери хам 19 экен, кичинекей размер. Размерлери болот бирок. Размери бар, э? Так, малина канча сом, бул кичинекей малинабыз? 24 000 болуп калат экен. 24 000. Сонун. Так, дагы. Эмне көрсөтөсүз бизге? Дагы мынаны көргүн, мына. Охо. Богатый, чоң. Аябай чоң экен, э. Көркөм, сонун, чоң болсун десе, ошолор дагы жакшы, удобный, илбейт, көзү жок, көзү аз, чоң көзү жок да, жакшы. Ооба, баасы канча сом буну? Бул граммыям чоң болсо керек, э, тоже? Грамм дагы оор, ооба. Оор болот, э? Аз тартып берем. 957 экен. 36 000 болуп калат. 36 000 сом, э, комплекти баасы? Комплекттин баасы 36 000. 36 000 сом. Сонун, сонун, чоң комплект экен. Так, эми скромный мынаны көрдүм, э, бирок, э, өзү эң скромныйыңыз ушул экен, э, гранёный. Көрсөтүп бериң да шуну, вообще көзү жок, көрүнүшү вообще сонун экенчи. Так, мына көрдүңөр, э? Таза алтын, эч кандай ташы жок, гранёный. Россия бул, э? Ооба. Так, баасыны билелик шунун. Көрүнүшү дагы мындай скромный экен да. Акчасы дагы анча кымбат болбойт, 472 экен. 472, сонун. 18 000 болуп калат. 18 000 сом, мына. Скромный алтын тагам дегендерге. Атайын өзүңөр узактан көрүп калып. Канча дедиңиз? 19 000 сом. 18 000. 18 000 сом. Так, сонун, эже, жалаң тарттыкпы? Баарын. Дагы бар ичинде дагы. Ооба, эми бүгүнкү серияга жеткизебиз, э? 15 мүнөт болуп калды. Иншалла, туугандар, комментарийге жазып калтырып койгула, кандай алтындарды дагы сиздерге тартып өтүп кетейин. Роза эжемге келет. Комментарийге карап тартам көбүнчөчү, туугандар, ошого отдельно сойко, ооба, отдельно шакектерди, цепочкалар азыр жаңылары келет, ошону күтүп турам. Жаңы цепочкалар келсе, Роза эжеден дагы жаңы цепочкаларды бааларын билип берем. Адресибиз Жалал Абад шаарында, Алтын базарында Роза деген баягы алтын магазин, Роза кызды магазини кайсы жерде десеңер, көрсөтүп коюшот, иншалла. Мунуну тартпаппыз, Роза эже, буну роса тамаша кылып, Эсептеп берейин. Акырына эсептеп бериң да, ошону баасын билип коелу, канча сом болуп калат. А кийин жазышат мага комментарийга: «Сен башында көрсөтүп коюп, кийин баасын билип бербедиң бизге», — депчи. 842 экен. 842, э, общий грамм 842. 29 500 болуп калат. 29 500 сом, мына, 30 000ге жакын баада экен ушулар. Вообще сонун, мага таш жакты. Эми билбейм, бул алтын эркек кишилер, ооба, биз ташыга карай беребиз, аял кишилер ташы жок болсун дейт. Ушундай видеоду лайкты басып, Инстаграм каналымга катталып, комментарий жазып, биз менен чогуу бирге болуп турсаңар, ушундай сонун алтындарды бааларыны Роза эжемден башка арзан магазин тапсам, башка арзан магазинден дагы тартып көрсөтүп өтүп кетем. Туугандар, иштериңерге ийгилик! Лайкты басып, видеону группаларга таркатып коюңуздар, аял кишилер көрсүн жалаң.